Кыргызстанда 27-й майга карата коронавирус чуккан 52 учур катталды. Жалпы коронавирус жуктурулгандардын саны өлкө боюнча 1520 адамга жетти. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 7 учур, Ош облусунда 2, Чүй облусунда 3, Нарын облусунда 17 учур, Жалал Абад облусунда 3, Баткен облусунда 1. Ошондой эле соль илетистен кайтып келгендер арасынан да 8 учур табылды. Россия Федерациясынан келген курсанттардын арасынан да жаңы 2 учур катталды. Нарын облустук төрөт бөлүмүндө обсервацияда жаткан 22 аял экинчи анализинин жыйынтыгын күтпөй чыгып кетип, кайра ооруканага жаткырылды. Өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы буга дарыгерлердин катачылыгы себеп болгонун кабарлады. Дарыгерлер тарабынан обсервацияда жаткандарга чыгасыңар деп айтылып калып, алар ооруканадан чыгып кетиштир, бирок медициналык алгоритм боюнча эч ким чыгарылбашы керек болчу. Себеби алар экинчи ПЦР анализин күтүп жатышкан. Ооруканадан чыгып кеткендер блокпосттордон тосулуп алынып келинип, кайра жаткырылды, деди өкмөттүн басма сөз кызматы. Ал бул окуя боюнча териштирүү иштери жүрүп жатканын, юридикалык баа берилерин кошумчалады. COVID-19'a karşı vaksina dayardoğu 10 milyardtan aşık dolar çoğuldu. Bu turalı Evropa Komisyonu'nun jetekçisi bildirdi. Uşul aydın başında Evropa birindigine mücü ölkülür koronavirus'a karşı vaksina dayardoğu jına bulu orunu darılığı bayanıştu izildiği işlerin karjılığı oyunca online jiyin kurgan. Anda akça çoğultu oyunca bir aylık marafon baştoo çeçimi kabul alıngan. Uyumdu liderleri taratkan bildirüdü çoğultulgan akça okumuştular menen jöngül saluuçulardın öndürüş menen mamlekettin. El aralık uyumdar, fondtor menen salаматтык сактоо тармагынын кесиптүү адистеринин мурда кийин болуп көрбөгөндөй глобалдык кызматташтыгына өөлгө түзөт деп жазылган. Вакцина даярдалган күндө деле аны калктын калың катмарына жеткирүүгө баанын жеткиликтүү болушуна да каражат керек болору белгиленген. Ушул тапта дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө ондогон ири фармацевтикалык компаниялар жана изилдөө институттары вакцинанын үстүнөн иштеп жатышат. Japon Premier-Ministri Shinzo Abe Tokyo менен 4 аймактан коронавирус пандемиясынан улам киргизилген өзгөчө абал алынганын билдирди. Japon өкмөтү апрель айынын ортосуна бүтүндөй өлкөгө өзгөчө абал киргизген. Ушул айынын ортосунан тартып мындай режим Tokyo менен 4 аймакта гана сакталып турган. Japonya'da коронавирус 16 миңден ашык адамдан табылды. 850'дөй бейтап көз жумду. Japonya катаал карантин чараларын киргизбегени менен АКШ-дай же Европа өлкөлөрүндөй орнун кесепетин көп тарткан жок. Shinzo Abe коронавируска каршы күрөшкө триллион долларга жакын каражат бөлүгө убада берген. Бул Japon экономикасынын 1/5 бөлүгүн түзөт. Өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков 26 майда Чүй облусуна жумушчу сапарын алкагында Москва районундагы чанактоо дан өсүмдүктөрүн кайра иштетүү жана сатуу менен алектенген Дан Агропродукт жоопкерчилиги чектелген компаниясынын ишмердүүлүгү менен таанышты. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү кабарлады. Ишкананын чеки заттарды алып келүү жана даяр болгон продукцияларды жүктөп жөнөтүү үчүн темир жолго кирме жолдору да бар. Продукциянын чоң бөлүгү ЯЭП өлкөлөрү менен алыскы жана жакынкы чет өлкөлөргө экспортко кетет. Компаниянын даярдоочу базасы Талас облусунда жайгашкан. Дан Агропродукт жүчүкасы 100'дөн ашык адамды жумуш орду менен камсыздайт. 2000'ден ашык дыйкан чарбасы, фермерлер техникалык жана консультациялык колдоо алышып, Чүй, Ысык-Көл, Талас жана Нарын облустарында чанактуу дан өсүмдүктөрүн өстүрүүгө катышат. Мындан сырткары продукциянын сапатына баа берүү боюнча өндүрүштүк лабораториясы да бар. Кайра иштетүүнө жайын колдоо маселесин мына колго алып каражатты ушуга буруп атабыз азыр. Үчүнө биздин чоң мүмкүнчүлүк бар. Биз кыргыз мамлекети, кыргыз эли, кыргызстандыктар жалпы элибиз. Биз мамлекет айыл чарба продукциясы боюнча биз баардык мамлекеттер менен, чоң мамлекеттер менен конкуренция кылганга биз мүмкүнчүлүгүбүз бар. Үчүнө биздики экологиялык таза. Ушундай ишканалар көп болсо, ошондо Кыргызстандын баардык өндүрүлгөн азыктыкты кайра иштеп сыртка чыгарсак, жумуш орундар салып, пенсия социалдык фондко ар бир бирөөгө да чоң пайда келтирет. Жетөгөз районунун прокурорунун 150 миң сом пара алып жатканда кармалган айтылган ага жардамчысы Бишкектин 1 май райондук сотунун токтому менен 22 июлга чейин камакка алынды. Мындай чечим 24 майда чыкканын райондук соттун басма сөз кызматы маалымдады. Ага ылайык сотко чейинки өндүрүш аяктаганча шексен алып жаткан прокурор улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагында кармалат. Интерпол аркылуу Польшадан кармалганы кабарланган Райкул Жапарова Кыргызстандын ички иштер министринин маалыматына жооп берди. Жапарованын билдирүүсүн иниси Дөөлөт Жапаров таратты. Анда мага козголгон кылмыш ишин Бишкектин 1 май райондук соту 2 жолу, Свердлов райондук соту 1 жолу Райкул Жапарованын күнөөсү жок деп, ишти артка прокуратурага жөнөтүшкөн деп айтылат.
Ал контур маселесин көтөрүп чыккан иниси Садыр Жапаров 2012 жылы улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетте камакта жатканда ошол кездеги бийлик Жапаров менен соодалашуу үчүн ага да иш козголгон деп эсептейт. Жогорку кеңештин депутаттары Рыскелди Момбеков, Ирина Карамушкина жана жарандык активист Адил Турдукулов мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди колдогон Кыргызстан социал-демократиялык партиясынан чыкты. Бул тууралуу Адил Турдукулов билдирди. Анын маалыматына караганда 26 майда партиянын саясий кеңешинин жыйыны өтүп, анда ушул татта камакта жаткан экс-депутат Мэрбек Мискенбаев да партиянын катарынан чыкканы белгилүү болгон. Өткөн аптада Алмазбек Атамбаевди колдогон КСДПда ич ара ажырым пайда болгону ачыкка чыгып, Атамбаевдин уулдары Сейитбек жана Кадыр Атамбаев Кыргызстан социал-демократтары партиясы менен саясий ишмердүүлүк жүргүзүп жатканы белгилүү болгон. Жогорку кеңештин депутаты Ирина Карамушкина аталган партия жаңы түзүлүп каттоодон өткөнүн, мындан ары ал партиянын бардык иш-чаралары Адил Турдукулов, Кундуз Жолдубаева жана Асел Кудуроновасыз өтө турганын билдирген. Карамушкина муну жогоруда аталгандар Атамбаевди колдобой калышканы менен түшүндүргөн. Ош облусунун аймагында машыгуу залдарынын бассейндердин иштөөсүнө уруксат берилген эмес. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн маалымат кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, Ош облусунун аймагында карантиндик кырдаалга байланыштуу райондордогу коронавирус илдетине каршы күрөш боюнча штаттын кеңешинин чечими менен ачык жана жабык футбол аянттары, фитнес спорт клубтар бассейндердин иштөөсүнө уруксат берилген жок. Анткени учурда чартердик каттамдар аркылуу келген жарандар үй карантинде. Оор жүк ташуучу унаалардын айдоочулары да үй көзөмөлүндө. Ошондуктан кыймыл менен байланышты чектөө максатка ылайыктуу. Акимдердин айтуусу боюнча 2020 жылдын 1-июнунан тартып штабтын кеңешмесинде аталган объектлерди ачуу маселеси каралат деп айтылат маалыматта. Орусиянын президенти Владимир Путин коргоо министри Сергей Шойгуга 2-чи дүйнөлүк согуштагы жеңиштин 75 жылдык мааракесине арналган парадды өткөрүүгө даярдык көрүүнү тапшырды. Жана парад 24 июнда өтөрүн билдирди. Ошондой эле өлбөс полк жүрүшү менен аскер деңиз флотунун парады 26 июлда өтүшү керек экенин, эгер эпидемия коркунучу сактала турган болсо, жүрүштү дагы бир айга жылдырса болорун айтты. Быйыл орус белеги 2-чи дүйнөлүк согуштун аякташынын 75 жылдык мааракесин ири иш-чаралар менен белгилегени жаткан. Москвадагы парадка 15 миңдей адам, 400 техника каражаты чыгарылмак. Жана Франциянын, Индиянын, Кубанын, Венесуэланын жана Чехиянын лидерлери парад көргөнү келерин айтып убада беришкен. Бирок коронавирус пандемиясынын айынан 9 майда парад өтпөй калган. Ош мамлекеттик университети быйылкы 80 жылдык мааракесин онлайн форматта өткөрүүгө камынып жатат. Университеттин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, иш-чара 28 майга пландалууда. Онлайн жыйынга билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков, Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев, өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев жана Ош мунун профессордук окутуучулук жамааты студенттер аралыктан катышат. Иш-чаранын жүрүшүндө Орусиянын Түштүк Урал мамлекеттик университети менен Ош мунун биргелешкен кыргыз-орус факультетин ачуу жөнүндөгү келишимге кол коюлат. Мааракенин алкагында аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санарептештирүү шартындагы билим берүү жана илимдин актуалдуу маселелери деген темада эл аралык илимий практикалык онлайн конференция уюштурулат. Майрамдык иш-чара концерт менен жыйынтыкталат. Кошумчалай кетсек, Ошмода 19 факультетте 35 миң студент билим алат. Алардын 7 миңдейи чет өлкөлүктөр. Маданият, маалымат жана туризм министрлиги балдарды коргоо күнүнө карата бактылуу балалык онлайн жумалыгын жарыялады. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, ушул жылдын 27 майынан 1-июнга чейин өтүүчү жумалыктын алкагында поэзия күнү, жомок күнү, сүрөт жана көркөм тасма күнү, музыка күнү, театр күнү жана нур замандын балдар аталышындагы майрамдык иш-чаралар онлайн форматта болот. Иш-чаралардын жүрүшү жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу берилип, социалдык медиалардан чагылдырылат. Министрлик бөбөктөрдү келе жаткан майрам менен куттуктап, жумалыктын жүрүшүнө бардык жарандарды активдүү катышууга чакырды. Санитардык эпидемиологиялык абалды сактоо менен коомдук транспортторго уруксат берилген, андан баштап адам кыймылы күчөгөн. Ош шаарында 25 майдан баштап коомдук транспорттор күчүнө кирген. Бул жерде атайын талаптар коюлган, анда антисептик каражаттары жана маскаларды тагынып аралыкты сактоо талабы коюлган. Бирок эч кандай аралык сакталбай атат. Мында улам республикалык штаб атайын буйрук чыгарды, анда маскасы жок жарандарга карата чара көрүү талабы коюлду.
Ош шаарында коомдук унаадагы жагдай жогушту илдетке каршы эч кандай эреженин сакталбаганын көрүүгө болот. Жүргүнчүлөр түртүшүп мурдагыдай эле абалда бара жатышат. Атайын талап боюнча жарандар аралыкты сактоого тийиш болчу. Бирок жүргүнчүлөр унаа каттамдардын аздыгынан көпчүлүк болуп жаткандыгын айтышат. Тартип деле көп сакталбай турат. Маска тагынганды тагынып жүрүшөт, бирок аралык сакталбай атат да. Бул эми көптөн бери адамдар эмге чыкпагандыктан, азыр жумуштар көп болгондуктан ушундай болуп атат окшойт. Негизи мына транспортту көбөйтүш керек деп ойлойм да. Маршруткаларды да жүргүзүш керек. Мындай массалык түртүшүп жаткан жүргүнчүлөр арасында илдет жок башына кепилдик жок. Кийинки унааны күтүүнү каалабагандар элдин көптүгүн эске албай жатат. Айдоочуларга карата аралыкты сактоону эскерткени менен аны аткарууда орундук же болбосо бош жайлар жок. Силер маска тагынып атабы эже? Эже, мен масканы айтып атам. Ар бир мынау азыр ушу кечишем бизге не положено да. Мен уже элдерге айттым, аркада троллейбус бар. Мына ар бир сиденияда бир через кагаздар жабышылган да. Негизи эмне болот? Э, отурбагыла, бири-бириңерден алысыраак отурулар десек, эмнеге ишке чыгасыңар болбосо деди. Биз каяк ким менен кетели? Таксиге пулубуз жок дегендер болуп атат да. Азыр мен мисалы үчүн болушунча аракет кылсам тез айдаган. Уже убакты менен кесип алып кеттим да 1-2 мүнөт. Жолдо кармалып калат экенсиң, мындан пробкалар болот. Маска таккыла дейм. Жок эле карантиниңги деген сөздү ам уктук. Бар жагын ар кимисине сүйлөдүк, кыскасы чын болушунча сүйлөп атабыз. Угушпайт экен да, эл баш бербейт экен бизге. Ош шаарында учурда 26 коомдук транспорт элди тейлеп жатат. Анын санындагы көбөйтүүнүн аракетинде эртеңки күнү дагы 2 транспорт катарга кошулат. Бул жүргүнчүлөрдүн коопсуздугун коргоодогу ыкма дешет. Бирок жарандар анда дагы аралыкты сактоосуна ишеним жок. Транспорт көп каттаган күндө дагы ушул эле акыбал болот. Себеби ар ким чөнтөгүнө жараша нерсеге чыгат. Мисалы маршрут дейбиз а. Ишканалардын баардыгы ачылды. Мурун маршруттар эмне бош каттайт беле, же троллейбус жыг эмес беле. Ошондой эле болот баары бир. Маршрутка деле чыгат, буга деле чыгат. Ар ким чөнтөгүнө карап чыгат. 2 сом болсо дагы троллейбус арзаныраак кетейин, 6 сомдукка чыгайын дегендер дагы болот да. Республикалык ишта бабалдын курчуп жатканы боюнча кулак какты. Анда коомдук жайларда бет кап тагынуу талабын күчөтүүнү тапшырды. Эрежеге баш ийбегендер жазаланат. Мол массалык маалымат каражаттарында сот сеттерде негизги маселе биздин торговый центрлердеги элдердин жүрүшү, ошол жерде иштегендердин маскасы жок жүргөндөрү жөнүндө болуп атат. Бул главкомдун дагы требованиясы ушул. Закрытый помещениеде коомдук транспортто сөзсүз түрдө маска менен жүрүү. Бирок жанагы минималдуу санитардык нормаларды сактоо боюнча иштерди жүргүзгүлө. Жүргүнчүлөрдү тейлөөдө андагы санитардык абалдын сакталуу жоопкерчилиги транспорт тейлөө кызматтарына жүктөлгөн. Эгерде коргонуучу маскасы жок болгон жүргүнчүлөр болсо, аларга эскертүү берилип, унаага чыгарылбайт. Заттарды коюп, андан сырткары дагы жууп, тазалап, дезинфекция кылып, анан отургучтарга белгилерди койгонбуз. Сөзсүз маска, анан киргенде антисептик колдонуп, анан социалдык аралыкты сактагыла депчи. Өзү жалпы бир автобус менен троллейбуста 104 орун болгон болсо, ал жерде сидячий 27, и стоячий менен 104 адам батат да. Токтомдо 60% ашпасын деген жерибиз бар да. Башында да биз айтканбыз 35-40 күн тегерегинде ушундай болот депчи. Азыркы күндө биз мына кечтен бери хронометраж жүргүзүп атабыз. 35-40 адамдан ашпайт да. Орунун учугу аталган Кытай өлкөсү эрежени сактоо боюнча эң жөнөкөй ыкманы колдонушкан. Алар балдар мектепте аралыкты сактоо үчүн канаты бар шляпаны кийишкен. Аны ата-энелер өздөрү эле тигип беришкен. Ал эми чоңдор болсо кол чатырды колдонуп жатышат. Аралыкты сактоо боюнча тартибин бузбаган Германия өлкөсү массалык түрдө канаты бар баш кийимге өтүшкөн. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.